Саламатсыздарбы? Кутман таңыңар менен, менин каналымдын подписчиктери! Бүгүн мал базарды тартуу үчүн эртең менен эртелеп жөнөдүк. Саат 6дан 19 өтүптүр. Көчөдө машина аз, эч ким деле жок. Мал базардын, малдардын бааларын тартып беребиз азыр сиздерге. Убакыт көбүрөөк кылып тартабыз. Андыктан келерки мал базардын кайсы малдарды тартабыз, комментарийга жазсаңар болот. Класс бассаңыздар, бул видео менен бөлүшүп койсоңуздар дагы болот. Биринчи мал жылкы экен, кетип атат мал базарды карап. Көчө боп-бош экен бул жерде, күндүзү көрсөңөр машиналар пробка ушул жерде болот дайыма. Ушинтип Фуркат мал базарына келдик, тартууларды баштайбыз азыр. 21ге баалап атат экен мынаны. Бар мынаны сатпайды мына. Бол деме. Бар мына. 57ге, 5700гө баалап атат. Эртең менен мал аябай көп болот экен бул мал базарда. 60 000 килограмм. Ушуну 40 000 сом деп атыптыр. 40 000ге бербей атат. Чиренген бука экен, 90 000. Кеми бар дейт. 35 000ге баалап атат экен. 35 000 дейт. 46 000ге. Өзүң билсең сага жеңедик. 55 000 деп атыптыр мынаны. Бунан. Ургачы тай 40 000 сом кеми бар дейт. Уйлар боз экен, 42 000ден дейт. Боз экен экөө. 42 000 сомдон дейт. Уй, 60 000 сом деп атыптыр. 30 000 сом. 50 000 кеми бар дейт. Арыгыраак экен сол. 89 000 сом. 89 000 сом чиренген бука экен. Союшка жарамдуу. Кара бука 83 000ге бааланып атат. Торпоктуу уй экен, 55 000 сом. 55 000 сом кеми бар. Торпоктуу уй 75 000 сом. 90 000ге экөө. Бул экөө дагы 90 000 дейт. 65 000 сом дейт торпок кой. 65 керек болду, алар анан турасын айтып кетти. Канча калдыңыз, айтың. 65 кам бар деп атам. 80 000. Бука. Авам 55 000 кеми бар. Кемитип берем дейт. 28 000ден экен мына эки торпок. Торпок 14 000 экен бул. Бул торпок 16 000 кеми бар дейт. Торпок 18 000 кеми бар дейт. Булар 15тен экен. 18 000. Торпокту 50 000ге сатылыптыр. Бул 27 000ге алыныптыр мына. Ой, 6000. 4000ге алыныптыр. Мына койлор 7000ден сатылыптыр. Буйруктуу койлор экен. Экөөнү 13,5 миңге бербей атат. Эчки 3,5 миң сом болуптур. Буйруктуу кочкор 14 000 экен. Буйруктуу кочкорлор 18 000 дейт. Койлор 13 000ден кеми бар. 11 600. Улактарды 2000ден баалашып атат. 13 000 дейт. Баалашып атышат. 11 200 болгон. 11,5 байлам сизге. 13 кеми бар. 5,5дан экен баалашып атышат. Ал 55 000 сурап атат экен. 38 000 болуптур. 24 000 сом. Уй торпогу менен 55 000 сом. 38 000 сом. 25 000 сом. Атты 52,5 миңге баалап алып кетип атат. Бул базар малдын баасы кыйла арзандагандай сезилди мага. Мурунку бааларга салыштырмалуу. 50 000. Уй, 60 000 сом. 31 000 болуп тур мына. 17,5 миң. Мал түшүп кетиптир деп элдер дагы айтып атышат. Буйруктуу экен арасы. 14 700 болуп тур. 8000 сомго алыптыр койду. 7,5 миң сомго сатылды. Жок, 7000, 7000ге сатылыптыр. 9000ге сатылыптыр. Урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү, YouTube көрүүчүлөр, Каналга жазыла элек туугандар, менин каналыма жазылгыла, класс баскыла, комментарий калтыргыла. Видео менен бөлүшкүлө. Биз дайыма мал базары, машина базары, жерлердин баалары, үйлөрдүн бааларын баардыгын тартканга аракет кылабыз. Комментарийга эмнелер керек болсо жазып койсоңор болот. Окуп, очередь менен тартып бергенге аракет кылабыз. Пресстин баалары 115, 110дон берип атышыптыр, көбүрөөк алса арзандатат экен. 110 сом, 115 сомдон берилип атыптыр. Биздин каналга жазылып, класс басууну унутпаңыздар. Силер менен болгон Автозамир каналы болду. Саламатта калыңыздар.